Рахмат. Урматтуу депутаттар, жетинчи этаждан звонок болбой, эркин болуп калышыбыз менен баарыңарды куттуктайм. Узагынан берсин, мындан ары ушундай темп менен кете берсек, менин оюмча, жакшы. Биздин эң чоң трагедиябыз дагы, проблемабыз дагы ушул. Бийлик алмашкандан кийин баатырлар көбөйөт да. Мисалы, азыр өкмөттүн мурдагы башчыларын айыптап атпайбызбы, эмне үчүн убагында айтпадыңар Атамбаевка депчи. Убагында Атамбаевка бул жерде каршы чыккандар аз эле болгон. Атамбаевден эмне талап болсо, эмне сунуш болсо, бул жерде кың этпей аткарып берчүбүз го баарыбыз. А эми башкалар болсо, мындай убагында Атамбаевка туура нерсени айта албай, анан биз эле ошол убакта баатыр болуп калганыбыз болбойт. Жоопкерчиликти мындай баардыгыбыз чогуу алышыбыз керек. Ошол убакта парламент дагы кандай мыйзамсыз нерселердин баарын айтса, бир күндө, бир мүнөттүн ичинде колдоп берип койчубуз. Ошол эле Нурлан Өмүркул уулу, сизге дагы тиешелүү. Сиз да ошол жерде жетекчи болуп тургансыз да. Эгерде ошол убакта коррупциянын баарын байкасаңыз, ошол убакта эле чыгып айтышыңыз керек да. Бийлик алмашкандан кийин, проблема болгондон кийин, авария болгондон кийин анан чыгып алып, бул мындай туура эмес болгон деген болбойт да. Менде эч кимге суроо жок, бирок, урматтуу кыргыз саясатчылары, кыргыз чиновниктери, азыр Табылды Капырович айткандай, бул баарыбызга чоң сабак болуш керек. Мындан биз жыйынтык чыгарышыбыз керек. Мына, кошуна Казакстан алдыңкы дүйнөдөгү 50 мамлекеттин катарына киребиз деп аракет кылып атат. Өзбекстан өндүрүштү жолго салып койду. Биз тоготпогон, экономикасы бизден артта деген Тажикстанда, Душанбеде биз ызылдашып аткан коопсуз шаарды ишке салып койду. Алар иштеп атышат. Биз болсо ушул жерде кычкачты көтөрүп алып, мындай уят болуп отурабыз да. Анан сырттан келген карыздарды биз туура эмес иштеткенибиздин анык мындай бети ачылып атпайбы. Датка кемин боюнча буга чейин калган карыздардын баардыгын биз, мамлекет итке минсе дагы, ошонун эсебинен карыздан уурдагандан дагы тайманбаган, коркпогон кыргыз азаматтары бар экени, бул абдан өкүнүчтүү да. Жолубузду кытай куруп берсе, мечитибиз менен мектебибизди арабтар куруп берсе, алардын баарына жалдырап жүрөбүз да. Эми өзүбүз мындай кубаттуу, күчтүү мамлекетке айлана турган убактыбыз келди, коррупцияны күрөшө турган убакыт келди. 10 секунд. Мындан ары мына бул сабак дегеним ошол: азыркы кишилер туура эмес кылып атса, азыр дагы айтышыбыз керек. Азыркы өкмөт башчы туура эмес кылып атса, азыр дагы айтышыбыз керек убагында. Алардын баары кеткенден кийин анан чыга калып туруп, биз убагында булар туура эмес кылып атат деп атабыз да. Биздин проблемабыз ушул: баардык нерсени убагында бетине тайманбай чындыкты айтканды үйрөнүшүбүз керек. Рахмат.